Креатив таалим билим берүү комплекси бул Кыргыз Республикасындагы кыргыз тилдүү билим берген алгачкы жеке менчик комплекс болуп саналат. Комплекс негизделип, окуучуларына билим бере баштагандан тарта нукура кыргыз тилинде окуткан, кыргыз элинин уюткулуу каада салттарын сактоо менен бирге эң алдыңкы окутуу усулдарын колдонгон заманбап билим берүү комплекси болуп эсептелинет. Биздин багыт жана өзгөчөлүктөр тууралуу айтсак, нукура кыргыз тилинде окутуу. Баардык сабактар адабий кыргыз тилинде өтүлүп, балдардын тил маданиятын өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Улуттук нарк насилге негизделген тарбия. Окуучулар кыргыздын салт санаасын, үрп адаттарын, этнопедагогика элементтерин терең өздөштүрүшөт. Креативдүү билим берүү. Балдардын чыгармачылыгын, сынчыл ой жүгүртүүсүн жана интеллектуалдык жөндөмдөрүн өнүктүрүү үчүн жаңычыл интерактивдүү методдор колдонулат. Заманбап методика жана эл аралык усулдар. Креатив таалим билим берүү комплексинин кыргыз герман борбору. Дүйнөдөгү эң ийгиликтүү билим берүү модельдери кыргыздын улуттук өзгөчөлүктөрүнө шайкеш интеграцияланып, жаңы муунга сапаттуу билим берүүнүн негизги каражаты катары колдонулат. Мындан тышкары, дүйнөлүк STEAM билим берүү методикасы биздин комплексте ийгиликтүү ишке ашырылып келет. Эл аралык кызматташтык. Чет өлкөлүк билим берүү мекемелери менен кызматташып, тажрыйба алмашуу, билим сапатын жогорулатуу, полилингвистикалык багытты өнүктүрүү программалары ишке ашырылат. Табият менен тыгыз байланыш. Окуучулар жаратылышты коргоо, экологиялык аң сезимди өнүктүрүү жана жашоонун табигый мыйзам ченемдерин түшүнүү боюнча практикалык сабактардан өтүшөт. Республика боюнча мугалимдердин билимдерин жогорулатуучу кыска мөөнөттүк окутуулар өтүлүп, агартуучуларга билим берүүнүн заманбап ыкмаларын, мугалим, окуучу жана ата эне арасындагы кызматташуунун өзгөчө моделдерин үйрөтүү каралган. Биздин комплекстин максаты: кыргыз элинин тилин, маданиятын жана улуттук өзгөчөлүктөрүн сактоо жана жайылтуу, балдарды терең ой жүгүртүүгө, изденүүгө жана креативдүү чечимдерди кабыл алууга үйрөтүү, дүйнөлүк билим берүү стандарттарына шайкеш ата мекендик билим берүүнү өнүктүрүү, кыргыз тилинде окуткан алдыңкы билим берүү моделин калыптандыруу жана өркүндөтүү. Биздин жетишкендиктер. Билим берүү комплекси акыркы 7 жыл ичинде эл аралык олимпиадаларда баш байгелерди багындыруу менен бирге, бүтүрүүчүлөр 100% жогорку окуу жайларына өтүп, алтын сертификат, алтын тамганы тастыктап, учурда ата мекендик жана чет элдик жогорку билим берүүчү окуу жайларында ийгиликтүү билим алышууда. Кыргыз тилдүү мектептерге бүгүнкү күндө суроо талап өтө жогору болгондуктан, Креатив таалим билим берүү комплексинин негизги максаты мындан ары дагы кеңейип, иш тажрыйбасын өлкөнүн билим берүү уюмдарына жайылтуу болуп саналат.